42 жаштагы Айбек Жунусов оор тартка кабылып, тез аранын ичинде боорун алмаштырууга муктаж. Ага дарыгерлер боор рагына чалдыкканын айтышкан. Айбектин абалы күн өткөн сайын начарлоонун үстүндө. Зарыл деп эсептелген операция кымбат турат. Бейтап кайрымдуу адамдар өмүрдү сактап калууга аракчы болот деп үмүт кылууда. Кайрылган жардам сурайын деп ошо өзүм болсо 62 жылдык тармагында иштейм, 11 жылдан бери. Ушинтип суукта, күн ысык, суукта карабай иштеп, элдерге жылуулук берип жүрөбүз. Кыргыз элиме ушу жардам сураган эки баламдын жакшылыгын көрүп, ошолорду чоңойтуп, неберелерди багып, бактылуу чоңата болгум келет. Операция Индияда жасалып, баасы 40-50 миң долларга барат. Мындай акчага Катардагы мамлекеттик кызматты аркалаган Айбектин чама чаркы жетишпейт. Хирург карап, муну удалять эткен болбойт. Только пересадка срочного порядка деп ошондо айтып атат. А эми ушул сүйлөшүп көрсөк, Индия Турцияда жасайт экен. Турцияда аябай кымбат экен. Индияда ошо врачтар менен сүйлөшсөк 40-50 миңдин тегереги дейт. Бүт реабилитация, полный курс лечения. Бул үй бүлө эки баласын тарбиялап эрезеге жеткирген, жубайы жолдошуна өзү донор болгону жатат. Ал түгөйү үчүн боорунун теңин берүүгө даяр. Донор кымбат болгон үчүн уже мен уже донор болуп эметейин деп атам да, күйөөмө боорумду берип ушу айыгып кетсин. Бирок ушу получается биздики күйөөм эле жалгыз иштейт. Мен болсо эки бала менен үйдө эле. Апам менен атам пенсионер. Ушул үчүн жардам сурайлы деп эметели дегенбиз ушу операцияга. Апасын уулунун оорусу жүрөгүн өйүтүп, акыркы күндөрү уйку көрбөй калган. Дарыгерлер боордо экинчи шишик пайда болсо кеч болуп каларын айтышкан. Балам аман калса, дагы бир Кыргызстандын бир жак кисине чекесинен кыймылдатканга жарар. Эле жылуулук тартылып, жылуулук тармагында 12-13 жылдан бери иштейт. Кене дейден болсо көп түкүрсө өл болот болуп, Индияга пересадкага деп атат, ошого жардам кылгыла. Бул акча менин колумдан келбейт. Үй бүлөнүн операция жасатууга каражаты жок. Убакыттын тардыгына байланыштуу эл журттан жардам сурайт. Төмөндөгү атайын эсепке жана эл сом номерине кайдыгер карабаган адамдар каражат которсо болот. Ар бир которулган каражат Айбек Жунусовдун сакайышын жакындатат. Уланбек Тиханбаев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.